Assalamu alaikum. Mekendeşler. Bugün 20 may bolup kaldı. Bişkek'teki erteng menki kurslardı körgözüp beребиз. Kanalды колдоп, лайк баскычын басып коюңуздар. Так, доллар 80 сом 50 тиен, сатуусу 82 сом 50 тиенген. Евро 84'ten алып 87'den сатылыптыр. Рубль 1 сом 117 тиен, сатуусу 1.22. Так, кийинки обменка. Доллар 80 сом 50 тиен, сатуусу 82 сом 40 тиен. Евро 84, сатуусу 85. Рубль 1 сом 117 тиен, сатуусу 1 сом 220 тиен. Так, доллар 80 сом 50 тиен, евро 84 сом, рубль 1 сом 117 тиен жана башка курстар